Кыргызстан улуттук кыздар федерациясынын ошол аткаруучу директору, Кыргызстан улуттук кыздар федерациясынын кеңешинин төрайымы болгон Жумакадырова Айпер Мирбековна эжебиз жакында эле Кыргызстан улуттук кыздар федерациясынын ошол аткаруучу директору болуп шайланды. Буга биз өтө кубанычтабыз жана чоң ыймык менен айтам бул жаңылыкты. Кадырова Айпер эжебиз мен аткаруучу директор болуп. Саламатсыздарбы, мен Аксуу Үмүттүү кыздар федерациясынын тең тренери Салиева Алина. Азыркы учурда Жумакадырова Айпер эжебизден аткаруучу директор болуп шайланышы менен чын дилибизден куттуктайбыз. Мен Айпер эжени 9-чу классымдан бери таанып келем жана ушул кезге чейин өзүнүн кеп кеңештерин аябай мыкты тарбия берди. Бизге ар түркүн сабактарды өтүп, бизге көптөгөн маалыматтарды берди жана Айпер эжебиздин Кыргызстан кыздарынын укуктарын жана мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүүгө дагы өзүнүн салымын кошот деп чын дилибизден ишенебиз.